Салам алейкум, достор! Азыр Айпери Сонсенден өзүнөн бир эки суроо жооп алабыз. Саламатсыздарбы. Саламатсызбы! Жооп берип койсоңуз, Кореяга окууга жана жумушка кандай жолдор бар, ошол жөнүндө. Кореяга жумушка барыш үчүн сиздин жашыңыз 18ден өйдө болуш керек болот, 39 жашка чейинки. Бул мамлекеттик программа. Сиз тест тапшырасыз, тил үйрөнүп, ошонун негизинде Кореяга жумушка барсаңыз болот. Анан дагы быйылкы бүтүүчүлөргө колуңузда аттестат бар болсо, анан загранпаспорт болсо, без знания языка Кореяга окууга тапшырсаңыз болот. Бишкек шаарында жайгашкан, Бишкек шаарында, Киевский, Турузбековада адрес. Ошол жерде, ушул жака келсеңиздер, бул жерде телефон номер жазылган, ушуга кайрыла берсеңиздер болот. Бул жакта офис, баардыгы официально, баардыгы жакшы. Айпери Сонсеним өзү окутат бул жерден. Келиңиздер, биз сиздерди күтөбүз.